Ошон үчүн сиздерге кайрыламын, урматтуу кызматкерлер. Мыйзам чегинде иштегиле. Мамлекеттик деңгээлдеги эң көйгөйлүү проблемаларды чечтик. Мына Өзбекстан менен болгон коңшу мамлекеттер менен Өзбекстан менен болгон проблема чечилди, чегарасы толук бойдон. Тажикстан менен болгон чегара проблемасы чечилди, толук бойдон. Эми азыр ошолорго мына чегара зымдарын тартуу иштери жүргүзүлүп жатат. Мындан ары биз өзүбүздүн ички проблемаларды, ички коопсуздугубузду сакташыбыз, коргошубуз жана ошонун деңгээлин көтөрүшүбүз керек. Мындан ары мамлекетибиз азыркы күндө тегиз түрдө ушул өнүгүү процессине түштүк. Биз туруктуу өнүгүү процессине түштүк. Бардык жерде кайсыл кемчилик болсо, элдин кемчилиги болсо, ошону аткарганга, жасаганга, ошо элдин кубулуна толуп иштегенге мүмкүнчүлүгүбүз пайда болду. Ал мүмкүнчүлүк кайдан келип калды? Ал мүмкүнчүлүктү мына силер пайда кылып атасыңар. Ал мүмкүнчүлүктү силерге окшогон мамлекеттик коопсуздугун сактайм деп аракет кылган кызматкерлер пайда кылып атат. Биздин бюджетибиз 3-4 эсе көтөрүлдү. Урматтуу президентибиздин биздин негизги штаб-квартирабызды, улуттук коопсуздук мамлекеттик негизги штаб-квартирасын, жаңы штаб-квартираны ачып атканда айткан сөзүн уктуңар да. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети тарабынан акыркы 4 жылда 200 миллиард сомдон ашык акча казынага түшүрүлгөн. Мына силердин кызматыңар 200 миллиард. 1100дөн ашык объектилер мамлекетке кайтарылган. Мына байлыктын бардыгы чачылып, төгүлүп, көрүнгөндүн колунда болуп, ар түрдүү адамдар мамлекет эсебинен байып, жыргап, шапартайып жашашкан. Ал эми ошол эле мезгилде мамлекетибиз слабый болуп, мамлекетибиз мындай алсыз болуп, эл журтубуздун проблемасы көбөйүп, ошолор чечилбей, топтолуп, кыйналып кетишкен элибиз. Мына ошонун баарын азыр чечип атабыз. Мындан ары да ушундай болот. Мындан ары да ушундай болот. Элдин бардык проблемасын чечебиз, Кудай буйрса. Бардык колубуздан келген иштердин негизинде мамлекетибиз күчтүү, алдын күчтүү, мындай бардык жагынан өзүнө татыктуу мамлекеттердин арасына кошулат. Керек болсо, Кудай буйрса, жакынкы 5-10 жылда биз алдыңкы мамлекеттердин катарына кошулууга умтулабыз.